Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахи алхамдулиллах. Ва салату ва саламу аля набийна Мухаммад. Ва аля алихи ва асхабихи ва ман вала. Урматту бір туғандар, Аллах тааладан жардам сұрап, муалимі сәйіні кітабын оқуын ұлан тауыз. Бүгінгі сауыз жазылып бір оқыл баған тамғалар. Муалимі сәйіні дегі сөздерді, окурдан алдын кээ бир нерселерди алалы биринчиден курани каримде сүкүн мындай көрүнүштө жазылады. Біліңіздер туғандар курани каримде сүкүн мындай көрүнүштө жазылат ал эми биз билген бул сүкүн окулбаган алиф уауя тамгалардын үстүнө коюлат Айтылған сөз мисал менен ачыкка чыгат мисалы улу биринчи уау жана акыркы алиф окулбайт се үстүндө тегерек ә, сүкүн бар ваколю ақырғы алиф оқылбайды. түшүндүңүздөр э туугандар жана да дагы көптөгөн бар Бұл чектеу емес. Екіншіден үстінде мындай белгісі бар алиф токтобостон улап кетсек оқылбай қалады. тактап айтқанда бұл екі сөздің ортасында келсе алдыңғы сөзден кеңгі сөзге өтіп кетсек бұл алиф түшүп оқылбай калат мисалы азкур фазхаб мына уадан кейінгі зальга өтіп кетип атабыз ортасында окулбай қалды. экинчи мисалда фадан зальга өттік ортасында оқылбай қалды жана басқа сөздер дағы келет Құрани каримде үшіншіден біліңіздер, араб тілінде кейбір сөздер, сөздөр менен башталат Мұның алифи қачан оқылат қачан оқылбайды, ләмі қачан окулат қачан оқылбайды азыр билебиз иншаалла мунун алифи улап кетсек окулбай калат тактап айтканда мындан алдыңкы эрежеде эскерилген алифтин өкүмүндө бул дагы ошол эле алиф улап кетсек окулбай калат мисалы валь асри мына валь деп уадан улап кетип жатабыз ортодо калды алиф окулбай калды ал эми ошол сөздөн баштасак тактап айтканда альфиля менен башталган сөздөн баштасак анда алифин а деп фатха менен баштайбыз мисалы Әл қури әту, ар-рахмәну, ал-хамду. Жанымашқа көптеген сүздіргелет құран кәрімде Ал емі ламы ғолса, егер алиф ламдан кейін, «Ибғи хаджака ва хоф ақимаху деген 14 тамған бірі келсе, сүкін мен оқлады, ламына сүкін ғойлы оқлады. Мисалы, өйдө дескелген ек аят, «Вәл әл қури әту» алиф лямдан кийин айн жана коф тамгалар келип жатат ал өйдөдө эскерген төрт тамгалардын бири ал эми калган он төрт тамга келсе будан башка анда лямы окулбайт кийинки тамгага таштиттүү тамга келет кийин ошого өтүп кетебиз мисалы аррахману аллахусомди аудда алии да лямы да окулбай калды туугандар эмнеге алифи улап кетти окулбай калды лямы десе алиф ламдан кийин сот тамгасы келіп жатат ошого окулбай қалды. лямдын эрежеси туғандар тамғалар жаттоо сіздерге қиын болса, онда оңой жолу Егер ламның үстінде сүкүн болса, оқыңыздар сүкүн Егер эгер лямды эч жоқ болса, кейінгі тамғада кийинки болса таштийт болсо тескерисинче анда ошол лямды окубастан таштийтүү тамгага өтіп кетіңіздер. Бұл оңой жолу анда азыр китебибиздеги сөздөрдү окууга өтөбүз Bismillahi okuyuz. Ulu birinci vav wow. can akır kalif okulbayt. üstünde te gerek sükündür var. Bu yazılarda Kur'an-ı Kerim'den aldık. Sizlerin gözünüzde dağı görünüş için Kur'an-ı Kerim tamgalarına. Ulu Uli Vav tamgası okulbayt. Ulai Vav tamması okulbayt. уляика вау тамғасы оқылбайды Әл уля Бұл жерде бардығы окулат туғандар окулбаган тамға жоқ бұл сөздө аману акыркы алиф оқылбайды ушул қатардан бардығы акыркы алифтер оқылбайды амину қолу иләму ималу بالغيب بالاخره كالفراش والعصر وانحر والمشركين رب العالمين صراط الذين

ошондуктан жөнөкөй тамгалар менен жаздык булар алиф лям менен башталган сөздөр туугандар алифин а деп баштап окуйбуз лямүн десе окубайбыз бул сөздөрдүн себеби алиф кийин ибри хаджака аль флямдан дегенден башка он төрт тамга келип жатат тактап айтканда алиф флямдан кийин оңой жолу алиф флямдан кийин ташитүү тамга келип жатат окуйбуз ат табау ас самару الدخل الذهب الرصد الزبد السفر الشجر الصفر الضرر الطلب алләхабу аннасабу бул жерде ошол эле сөздөрдүн алдында хуа деген сөздөр келет эми бұл жерде алифи да окулбай калат туугандар себеби улап кетип жатабыз хуа деген сөздөн окуйбуз хуа табау Хуа самару هو الدخل هو الذهب هو الرصد هو الزبد هو السفر هو الشجر هو الصفر هو الضرر هو الطلب هو الظفر هو اللهب هو النسب اوقيوس هذا البلد ما القارعه ما الحطمه هذا الذي мнз нуну сүкүндү бул жерде тахти хал анхаруби салисму я айюхан насу андан кийин иланнаси деген сөз келеді сіздерде мен аны башында құран каримден тапқан емеспін жана бұл жаққа жазған емеспін бірок кейін құран каримде бар екенін билдим тауба сүрөсүндө экен ал тауба «Ва келет экен деп аан насиге окшош эле окулат туугандар иляннаси деп окуйбуз аляннаси наси фил арди في الصدور قالوا اتخذ وانتص قالوا ادعوا لقوا الذين اوتوا الكتاب واقيموا الصلاه واتوا الزكاة амиу солихати кийинки сөздер. Бұл сөздер, китепте «Васыл, қошу» деген темада келген сөздер. Негізі бұл темада жаңылык деле жок алдыда эскерилген эрежелерди кайталасаңыздар эле түшүнөсүздөр иншаллах окуйсуздар окуйбуз ихдиасыротул мустаким сүкүндүү кылбайлы харакат менен окуп турайлы себеби сүкүндү кылыш керек деген теманы алдыда өтөбүз иншаллах кийинки сабакта у هو التواب الرحيم ذو الفضل العظيم أنت العزيز الحكيم ناشن من بيونكو ساغوز أيقتاد والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته